Кыргызстандагы түрк диаспорасы Бишкектеги кеңсесине соңку 3 күндөн бери чогулуп, ар бир таңды Куран окуу менен баштап атат. Аллах рахмат эйлесин. Мурат, ошоларды бияка да алып келсин. Басам. Хе, бура кой. Шура кенара бияра кой. Тамам. Бул биздин Кыргызстанда жашап аткан түрк жарандары. Аябай кыйын абалда болгон. Бордош элибизге ошо жардам катары. Муну мисал үчүн биздин Альвида Дурсунова деген эжекебиз алып келди. Бишкектеги этникалык түрктөр шаар тургундарынан келген жардамды каттап атат. Алар акчалай көмөк көрсөтүүгө көбүрөөк ыктап атканын, себеби ураган үйлөрдү калыбына келтирүү маанилүү экенин айтышууда. Чоң өкүнүчтүү окуя болуп калды. Азыр энелер балаларын таба албай, мына кече күнү 56 саат ошо имараттын астында жатып 8 айлык баланы чыгарышты. Бул кандай бүт барыбыз эми ошо видеолорду көргөндө эле мына ыйлабаган адам жок да, бүт барыбыздын көзүбүздөн жаш агып калды да. Ошондой бир чоң кырсык болуп калды. Кудайым эч кимге көстөрбөсүн. Бири-бирине каршы болгон элдер даже биригип калды да, ошо таң калыштуу нерсе. Кийим азырынча керек, бүгүн керек. Бирок эртең бүрсү күнү, эмки күндөрү эмне кылабыз? Биз кайрадан шаарларды куруп беришибиз керек. Ошон үчүн биз биринчи ошо акча каражатын чогултуп, акча менен жардам бергенде аракет кылып атабыз. Түркияга жардам берүүнү жана көңүл айтууну каалагандар 3 күндөн бери Түркиянын Бишкектеги элчилигине да келип жатышат. Кызым бар турмушта, кырсык болгон жерден алыста эмес, бирөөсү Анталияда, бирөөсү Кара Деңизде. Алар да азыр барыптыр, колдон келгенче жардам беребиз деп жүрөт, аурубайбы? Бүт элдерге, только кыргыз немеге, Түркияга эмес, каякта болсо болбосун жүрөк ауруйт, көрөбүз. Чүнкү бизге да келиши мүмкүн бул, Кудай сактасын. Президент Садыр Жапаров 9 февралда Түркиянын Кыргыз Республикасындагы элчилигине барып, түрк элине көңүл айтты. Элчиликке көңүл айтууга келип жаткан кыргызстандыктардын айрымдары Түркияга ыктыярчы болуп барууга да даярдыгын билдирип жатат. Ал тургай кыргызстандык доктурлар да барууга макул экенин элчиликке билдирген экен. Бул күнү түрк элчилигине мектеп окуучулары да колунда барын көтөрүп келди. Жөнүндө чогултуп бергенбиз. Лыжага барабыз деп чогултканбыз. Анан Турцияга жардам берели деп копилкасын алып келгенбиз. Биякта акча кабыл албайт экен. Ошондуктан азыр банкка барып ошол акчаны банктан салабыз. Тиякта Турцияда көп балдар ата энеси жок калганын көрүп ошого копилка алып келгенбиз. Жаман нерселердин баары көп жок болуп, баары жакшы болуп кетсин деп каалайбыз. Элчиликке элден келген жардам аптанын соңунда Түркияга жиберилет. Bu yardım faaliyetleri için bizim önceliğimiz kışlık ürünler ve hijyen. Biz hazır kış mezgiline ылайыктуу кийим кече, өзгөчө балдарга кийимдерди жана гигиеналык каражаттарды сурап атабыз. Анткени жер титирөөдө жапа чеккендердин ушундай нерселерге муктаждыгы бар. Андан сырткары азыр Кыргызстандан ыктыярчы болуп барып, жардамыбызды беребиз дегендер абдан көп болуп атат. Разыбыз, кыргыз бийлиги куткаруучуларын жиберип, алар азыр Кахраман Мараш шаарында иштеп атышат. Аларда Кыргызстан жер титирөө болгон аймактардан өз жарандарын чыгарып кетүү аракетин көрүп атат. Тышкы иштер министрлиги Астана жана Ташкент шаарлары аркылуу элди эвакуациялоо иштери жүрүп жатканын белгилеген. Кыргыз элчилиги Түркиянын эки ири шаарында күнү-түнү иштеген штабтарын ишке киргизди. Бул өлкөдө турган кыргызстандыктар да көмөккө келген. Казакстандык самолеттор менен Астанага 24 жараныбызды жибердик. Ташкентке 6 жараныбызды эвакуация кылдык. Ал жер Ташкенттен биздин элчилик тосуп алып Бишкекке жөнөтөт. Анын сыртына Малачар шаарынан 12 жараныбызды Түркиянын аскердик самолеттору менен сүйлөшүп Анкара шаарына жөнөтүлдү. Катайдан 8 жараныбызды, Адана шаарынан, Мерсин шаарынан 28 жараныбызды Анталия, Аланья шаарларына эвакуация кылдык. Мындай кыйын учурда Бордош түрк халкынын жанында болушубуз керек.
Кыргызстандан Туркияга көмөккө кеткен 60'tan ашык куткаруучу 400 миңге чукул эли бар Кахраман Мараш шаарында зилзаладан кийин уранды алдында калгандарга жардам берип жүрөт. Этникалык түрктөр Кыргызстан ушул өңдүү көмөгүн 1999 жылы Стамбулда болгон зилзалада да бергенин эстеп атышты. Эми болчу мына мындан бир аз кичирек эме болду 99'da Стамбулда жер титирөө. Ошол жакта да аябай көп киши каза болуп кеткен. Андан кийин азыр түрк тарыхына караганда эле азыр эң чоң эң мындай өлүм көп болгон кырсык азыркы ошо жер титирөө болуп калды. Биз мындай абдан бай бир мамлекет эмеспиз, бирок борубуз кенен элбиз да. Ошон үчүн мен ошого ишенем да. Эмне керек болсо кыргыз мамлекети ошону аракетине жумушайт. Ага бир сомнениебиз жок. Биз да ыйладык, биздин көзүбүздөн да жашакты, биз да адамбыз да, бизде да жүрөк бар. Кыргыз өкмөтү Түркияда жер титирөөдөн жабыркагандарга акча чогултуу үчүн бирдиктүү депозиттик эсеп ачкан. Ошондой эле бир катар ыктыярчылар акчалай жардамдан тышкары үйсүз калгандарга убактылуу жашаганга боз үй жеткирүүнү уюштуруп жатышат. 6-февралда Түркия менен Сирия чектешкен аймакта жер 2 жолу катуу силкинип, күчү 7.5-7.8 балга жеткен. Жердин титиреши 10 аймакта катталып, 10 үйлөр ураган. Миңдеген киши дал ошол уранды астында калып, азыркы тапта аларды куткаруу иштери улантылууда. Азыр алардын дээрлик бардыгы жылуу кийим, тамак ашка муктаж экени жалпыга айтылган. Кундуз Кызылжарова, Давран Игамбердиев, Азаттык, Бишкек.